Саламатсыз, менин атым Датка. А кыргызча атым да Датка, менин чын атым Миса да. Анан мен бир жыл мурун бияка келгенмин. Анан азыр түрктүн Тасма деген айылында сан жасап жатам, жумушчулардын. Ошо бүгүн аябай берген той да, кышкы той деп берген атабыз, ошону сататам. Мындай деле болот. Анан бияка эгер убак бар болсо, келиңиздер э. Кыргыз тилин канча убакытта үйрөндүңөр? Биз негизи Японияда 2 ай интернет центрда окудум, анан Бишкекке келгенде дагы бир ай окудук, ошо. Азыр кыргызча эле сүйлөсөңөр же орусча да сүйлөсөңөр? Орусча такыр билбейм да, кыргызча эле, айылда кереги жок орус. Силердин уголок жөнүндө бир айтып берсеңер, эмнеге биякта 134 үйдө? Бүгүн деген 12-февраль да, жакын 14-февраль келет, сүйүү күнү. Ошого подарка мындай ала атабызбы деп реклама кылып атам. Рахмат.